Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу Ош шаарынын тургундары, амансыздарбы? Анда биз бул чыгарылышта ушул сиздер көрүп турган жердеги мост срогу жетип калган болчу, бузула турган абалга келип калган болчу. Азыр бул жерге Ош шаардык мэриясы акча бөлүп, ушул жерге жаңы көпүрө салуунун аракетинде. Бул көчө өзүңүздөр жакшы билген Келечек базарынын жанындагы жаңы көпүрөдөн түз Гагарин көчөсүнө келген жол, Навои, Алишер Навои атындагы көчөнүн мына ушул Гагарин көчөсүнө жеткенге жакын калган, Юго-Восток кичи районунан түшүп келген Ак Буура суусунан бөлүнгөн каналдын үстүнө салынган көпүрө болчу. Бул көпүрөгө азыр мына мынтип цемент куюп, оңдоо иштери жүрүп жатат. Анда эмесе сиздер ушул маалыматты көргөн болсоңуздар, анда класс басып, комментарий жазып, досторуңуздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Шаарыбыз өнүгө берсин. Дагы кошумчалап айта кетчү нерсе, бул жолдо азыр жөө жүрүүчү жол дагы кыйын болуп калган. Өзүңүздөр жакшы билгендей эле, мына ушул биофактын общежитиясы жагынан, студенттер үйү жагынан айланып, ушул каналга түшүп, сай аркылуу келип, мына ушул казылган жерден элдер чыгып кетип атышат. Анда ушул көпүрөнүн бүтүшүнө баарыңыздар ниет кылып, аракет кылып, карап, көрүп, билип туруңуздар. Буюрса, ушул жерге дагы жаңы көпүрө салынуу аракетинде.